Жерлер. Азыр биз ат жабдыктарын, аттарын бир сыйра эстейли. Ошол эле мезгилде атты жайдактайбыз. Жакыныраак тартсаңыз, оператор. Бул ушу жалпы аталышы аттын жүгөнү деп аталат. Бул тизгин, бул сулдурук, бул жалпы жүгөн. Жайдактап. Бул үзөңгү. Мына эгер каш, бул эгер каш, эгер каштын башка тилинде басма айылдар, басма айылдар. Үстүнөн аттарып коелу. Басма айыл. Бул эгер, бул уюштан, бул эмне дейли? Канжага. Канжыга, бул канжыга. Бул басма айыл, ошо айтканыңыздай эле, мына басма айыл, эки басма айыл болот. Мына ичмек, бул тердик. Жок, адаштыңыз. Адаштым да? Бул тердик. Бул тердик, бул ичмек. Адашпасаңар. Бул ат. Бул канча жашар? Кунан. Кунанбы? Так. Деп туруп. Ат жабдыктарын ошентип бир сыйра атап чыктык. Эсибизде бар экенин эле экенбиз. Куюшкан тарбайлы. Дагы эмне калып кетти, эстең дагы. Сурайын, а? Мынакей, куюшкан тарып. Бир нерсе болуп кетпейби? Жок. Көтөрө берейинби? Ооба, кармап. Өзү карап берейин. Мына. Эгер түбүндө эмне бар экен, караңызчы. Ушинтип уят калабыз. Ой, жазын алың, жазын. Мынабу? Бул жаз. Мынакей, көрүнүшү. Ушинтип шаардыктар ушинтип жайлоого келип уят болот да. Мына тердик. Көрөбү размерин. Так. Ичмек тердебеди, тердебеди. Алыңчы. Көрөлү. Көрүңүз. Тердеп тур, карап койгула. Тердеген бир тартып койгула, оператор. Эгер тердеген болсо, ичмегин албай турган эле дурус болот. Ден соолугуна суу тийип калышы мүмкүн. Канча туруш керек саат? Кургаганча, э? Кургаганча. Анда биз байлап коюшубуз керек экен, э? Так. Сулдуругун чыгарайынбы, чыгарбайбы? Жок, такка бериң. Такка берейин, баарын өзүң эптейсиң. Шарт. Оператор мынакей, ушул бала да. Эгер жабдыктарыбыз чачылып кетти го. Бир тегиздеп койчу, тартып коеюн сени. Тепе. Тепе, неме, оңдоп кой.